Türkmen elinin kırgız tiline kotorgondo armanı kalgan adam dep kotorulat. Bul çıgarma Türkmen elinin Közömoğlu jana ulu akını Maktumgulunun ömürü jana çıgarmaçılığına arnalgan. Spektakl Türkmenistan'dan kelgen rejissör Urmatkan Melyaeva tarafından koyuldu. Mektepteri aybay kaça taktanıp kalgan, taptanıp kalgan artistlerge da kıyınırak bolot. Anan bular menen kelгенде ойлогом, эми мындай чын эле пластикалар развивать этиш керек, өстүрүш керек, ага деген убакыт керек да. А биздин убактыбыз аз эле. Ошон үчүн мен карасам, бул мына адамды миндет ко ыхлас менен ыйласаң, сокур көздөн жаш чыгат дейт. Ошондой эле бул адамдардын жүрөгү менен жабышып, ушунчалык тилегинде ушу сахнада ушу спектакльди түшүнүп, ошону биз жандандыралы деп жабышып эртеден кеч иштешти, бул эмгек. Бул каалоо, бул кыялдануу, бул бийик сезимдер, чыгармачылык адамдар үчүн бийик сезимдер. Дагы эле көз жетти, мен көзүм жетти. Ушул адамдар, адам биз бир Кудай тараптан өзүбүз бир керемет жаралган жанбыз да. Жандарыбыз керемет, Кудайдын кереметинен келген биз жандар. Ошолор жандар ушунчалык күчтүүлүгүнө дагы бир жолу керемет дегенге көз жеттирдим. Театрдын жаш артисти Абдулла Нематулу үчүн спектакль анын бет ачары болду. Кесиби медик болгону менен жаштайынан артист болууну самаган. Абдулла Баткен театрына келиши менен эле башкы каармандын ролун аткарды. Спектаклге толук 3 ай бол. Мынал январдын 9-унан баштаганбыз. Биздин режиссер эже ошол атайын министр аркылуу бизге келди. 9-унчу январдан ушул спектаклдын артынан иштеп баштаганбыз. Бүгүн мына убагы келип 30 март премьерасы болуп отурат. Биз башында кичине аксап атканбыз. Кийин-кийин эже менен бири-бирибизди түшүнүп, азыр сонун барды жакшы. Спектакльдин бет ачарына жергиликтүү театр сүйүүчүлөрүнөн сырткары Ош жана Баткен, Жалал-Абад шаарларынан маданият кызматкерлери келип, баткендик театр артисттеринин сахнадагы чеберчилигине баа беришти. Көздөрүңөрдө чогуу кылабыз. Бүгүн келип, мен көрдүм, күбө болдум. Kanikey Taytor'unu taptağanday, birinciden uşul artistlerdi taptapsın göründü. Anan ikinciden bir çombayge baratasın ardı bu adam. İyilik bolsun, uşul da Taytor'u day olup aldığa çıkıp gelsin. Jorbek Kuanchbek ulu, Abdülhamit Abdimanna ulu Altın Beşik Jaŋılıktary.